Бишкек жана Чолпон Ата шаарларында Борбор-Азияда алгачкы жолу уюштурулган ири колоритардык конгресс өтүүдө. Мындай иш-чарага 7 мамлекеттен профессор, онколог жана хирургтар келип катышууда. Мындай жолугушуу тажрыйба алмашууга чоң өйөл көтүзөт. Өзбекстандан келген Акилжан Рахимов да алгачкы ирет келип, мындай иштер дагы да уланышы керек деген белгилейт. Мы, несмотря на соседние республики, мы впервые в Кыргызстане. Ошуна өлкө болгонубузга карабай, Кыргызстанга биз биринчи жолу келдик. Мындайча айтканда, мурун буга окшогон тажрыйба алмашуулар хирургтар арасында болгон эмес. Бизди бул конференцияга, конгресске чакырганы үчүн уюштуруучуларга ырасык билдиребиз. Мындай жолугушуулар ак халатчандар үчүн бир топ пайда алып келет. Жана да токтоп калбастан уланышы керек. Конгресске келгендер үчүн түз эфирде португалиялык профессор Амжат Парвайз медициналык борбордо сол жактуу гемикалоктомия, жоон ичегинин сол жарымын алып салуу операциясын жасады. Операция туурасынан кеткен жоон ичегинин дисталдык 1/3 бөлүгүндө, бүк боор ийкемде жана жоон ичегинин астыңкы бөлүгүндө шишик болгондо жасалат. Мындай конгресстерге биз ар дайым студенттер катышат, биздин окуучулар, ординаторлор жана аспиранттар, жаш окумуштуулар катышат жана өткөрүшөт мындай конгресстерди. Жылда көп эл аралык, республикалык конгресстерди өткөрүп турабыз. Бул чогулушка Кыргызстандын 7 дубанынан 100-ден 120га чейинки хирург, онкологтор келген. Андан сырткары Улуу Британия, Катар, Португалия өңдөө өлкөлөрдөн келген профессорлор кыргыз дарыгерлерине туура дарылоо жөнүндө лекцияларды жана сабактарды өтүшөт. Келген профессорлар жана чет өлкөдөн келген коллегаларыбыз доклад окушуп, анан ошол 21-чи кылымдын кандай жаңылыктары, медицинала өсүп жаткан жана көйгөйлүү маселелер боюнча дагы чоң семинар өткөрүлөт. Андан тышкары биздин ошол 7 дубалдан келген хирург-онкологторубузга ошол профессорлор лекцияларын окуп, кантип туура лечение кылыш керек экен, кантип профилактика кылыш керек экен, кандай өзгөрүлүштөр бар дүйнө жүзүндө, ошонун бардыгын айтып берип, түшүндүрүп берип дегендей. Онкологиялык ооруга чалдыгуунун такталган деле себептери болбойт. Акыркы 5-10 жылда Кыргызстанда аталган оору менен кайрылгандардын саны көбөйүп барат. Көбүнесе өлкөдө жарандар аталган оорунун 3-4 стадиялары менен кайрылышат. Ал эми уюшулган иш-чарада ооруга кабылгандарды дарылоонун жолдору жана багыттары тууралуу түшүндүрүү иштери болот. Асылбек Байалиев жана Дилабубакир уулу, ЛТР, Бишкек.